Бишкекте ооруканада көз жумгандарды кабыл алуучу ооруканага түшкөн сөөктүн саны көбөйдү. Бул тууралуу бүгүн 1-июлда Республикалык патологоанатомиялык бюронун жетекчиси Валентина Пахман билдиргенин Азаттык жазды. Коронавирус эпидемиясы башталгандан бери алгачкы жолу 30-июнда бир суткада бул илдеттен жети байтап каза болгону расмий айтылды. Бул бир суткадагы эң көп сан болуп калды. Бирок илдетти аныктоо ыкмасы суроо жаратып жаткандыктан өлгөндөрдүн саны көп болушу ыктымал деген божомол бар. 1-июлда Бишкектеги ооруканада орун калбай калыптыр деген маалымат тарады. Пахман ал жетектеген жайда мындай маселе жок экенин айтты. Ал ошондой эле соңку күндөрү каза болгондор көп түшө баштаганын ырастады. Бишкекте эки ооруканада бар. Экөөтүн Кыргыз мамлекеттик медицина академиясынын аймагына жайгашкан. Бирине ооруканада көз жумгандарды алып барышат. Экинчиси соттук медициналык экспертиза боюнча республикалык бюрого карайт. Жалпысынан 18 марттан 1-июлга чейин өлкөдө коронавирус 5735 адамдан табылды. Алардын ичинен 62 бейтап кайтыш болду, 2447 бейтап айыгып кетти. Булак репортер кейжи. Бордош казак элинин белгилүү дин аалымы Абдугапар Сманов 50 жашында дүйнө салды. Бул тууралуу Смановдун кесиптештери маалымдашты. Азырынча Казакстандын жергиликтүү маалымат булактары аалымдын эмнеден улам каза болгонун жазыша элек. Бул тууралуу Чубак Жалилов да расмий баракчасына билдирүү жазып чыкты. Орто Азияга таанымал үлкөн аалым Абдугапар Ажы Смановдун өтүп кеткендигин кайгыруу менен кабыл алдым. Кудай таалам Абдугапар бир тууганыбыздын барган жерин бейиш кылсын. Кудай жолунда кылган эмгектерин Кудайым өзү кабыл кылсын. Ал киши менен далай үзөңгүлөш болдук. Дават сапарларында бирге болдук. Ал кишинин кыргыз калкына болгон жакшылыгын, урмат сыйын өзгөчө баамдадык. Кудай таалам жаткан жериңизди бейиштен кылсын деп жазат Жалилов. Абдугапар Сманов 1970 жылы февральда Түркістан облысынын Сарыагаш районунда туулган. 1990-1994 жылдары Бекабаттагы Махрифат медресесинде диний билим алган. 1994 жылдан бери Ал Таяк Ишан мечитинин башкы имамы жана мечиттин жанындагы медресенин окутуучусу. 2010 жылдан 2016 жылга чейин Сарыагаш медресе колледжинин директорунун орун басары. 2016 жылдын декабрь айынан баштап аталган колледжинин директору болуп иштеген. Интернетте социалдык колдонуучулар тарабынан фарм компаниялардын ээлерине нааразычылык кылып, дарыкана ээлери элдин эсебинен акча жасабагыла деген маалымат тарады. Алардын айтымында азыр коронавирус дартына байланыштуу көп колдонулуп жаткан арбидол дарысы 300% кымбаттап кеткен. Мисалы, көп деле пайдаланылбаган арбидол дарысы 250 сомдон 820 сомго жетти. Ошондо 300% кымбаттады. Башкалары жөнүндө айтпай эле коёюн, эң арзан деген препараттар асмандап кетти. Ыйдан, азаптан жаралган акча эч качан силерге бакыт алып келбейт деп жазышууда. Булак Коом Пресс. 439 деген сан калп. Мындан да көп ооругандар дейт Залина Касымова. Мурун анча-мынча жытты алыстан эле сезген мурдум. 4 күн болду, жыттан дайын жок. Үйдө эле дарыланып жаткам, эч кандай тести жок эле. Себеби бир жака чыгып дагы бирөөгө жуктургандан да корктум. Өзүмдү эптеп жатсам, балам мага боору оорудубу айтор, бүгүн мага за компанию, алда баш ооруп, дене таба көтөрүлүп калыптыр. Же аптекада дары-дармектер калбай калыптыр. Эми кандай кылабыз? Жогорку кеңеш болсо каникулга кетти. Кыргызстанда өзү жашоо кооптуу болуп калды. Чынында 439 деген сан калп. Мындан да көп ооругандар, тест бербей үйдө дарылангандар канча, Кудай билет. Аман эсен чыксак экен, негатив жазчу эмес элем. Кыргызстандагы абал өзгөчө Бишкекте оор болуп калды. Сактаныңыздар дейт ал. Булак Осман медиа. Бүгүн 1-июлда экс-президент Алмазбек Атамбаевдин жактоочусу Сергей Слесарев ооруканага барып, Атамбаев менен жолукту. Жактоочунун айтымында ал баарына салам жолдогон. Кечеден бери Алмазбек Шаршановичтин абалы кескин өзгөрдү. Ага медициналык жардам көрсөтүлүп жатат. Буга чейин белгилүү болгондой, ага эки тараптуу пневмония диагнозу коюлган. Ал эки апта бою дарыгерлердин кеңеши менен алар берген дары-дармектерди ичип жатат, деди жактоочу. Бишкек шаарынын аймагындагы мекеме ишканалардын иштөө тартиби жана коомдук транспорттордун каттамына өзгөртүүлөр киргизилди. Бул тууралуу республикалык штабтан бүгүн 1-июлда кабарлашты. Бекитилген жаңы иш тартибине ылайык
Жүргүнчү ташыган коомдук транспорттор, троллейбустар, автобустар, маршруттук таксилер иш күндөрү эртең мененки саат 7:00-дөн 10:00-гө чейин жана 17:00-дөн 21:00-гө чейин каттайт. Ишемби жана жекшемби күндөрү коомдук транспорттор каттамга чыкпайт. Кафелер, ресторандар, коомдук тамактануучу жайлар саат 8:00-дөн 20:00-гө чейин гана иштейт. Супермаркеттер, соода борборлору саат 7:00-дөн 19:00-гө чейин иштөө тартибине өтүшү керек. Борбор калаанын аймагындагы бардык базарлар күн сайын саат 6:00-дан 17:00-гө чейин иштейт. Ал эми төмөнкү ишмердүүлүктөргө иштөөгө тыюу салынат. Велосипед ижарага берүү пункттары, балдар оюн аянчалары менен батуттар жана башка көчөдө уруксатсыз соода жүргүзүү пункттары, ошондой эле тейлөөнүн түрлөрү. Тойкана, түнкү клубтар, барлар, караоке клубтар жана башка оюн зоок мекемелери кардалардын санына карабастан иштетилбейт. Ак Севера Электро жана Бишкек водоканалга кабыл алынган нормаларга ылайык карантин режимин бузгандыгы үчүн суу жана электр жарыгын өчүрүү сунушталат. Балдар оюн зоок мекемелери, футбол аянчалары жана оюн аянчалары. Мэрия Сейилбак, Гүл бакча, Бульвар, Борбордук аянт жана башка коомдук жайларга барууга чектөө койду. Бишкекте коомдук транспорттор эртең менен кечинде гана иштейт. Бул тууралуу бүгүн 1-июлда жыйында Борбор калаанын мэри Азиз Сурахматов билдирди. Анын айтуусуна караганда жумуш күндөрү коомдук транспорттарга чектөө кирсе, эс алуу күндөрү таптакыр эле токтотулат. Коронавируска каршы коопсуздук чараларын күчөтүү үчүн Бишкек шаарына төмөнкү режим киргизилет. Коомдук транспорттор эртең мененки саат 7:00-ден тарта саат 10:00-го чейин иштейт. Саат 10:00-дон саат 17:00-ге чейин токтотулат. 17:00-ден баштап саат 21:00-ге чейин коомдук транспорттор иштейт, деди Сурахматов. Бишкек шаарындагы түштүк магистраль көчөсүндө парк күйүп жатат. Бул тууралуу күбөлөр видеосун жүктөдү. Жаңы парк өрттөнүп жатат деп жазат видеонун автору. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги өрт толугу менен өчүрүлгөнүн элдик медиага кабарлады. Белгилүү болгондой, бүгүн Токтоналиев жана Масалиев көчөлөрүнүн кесилишинде ачык аянтта куураган чөптөн өрт чыккандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Өрттү өчүрүүгө саат 14:47 Октябрь райондук номер 5 өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн 1 саат 15:30 кошумча 1 жалпы 2 тартылган. Токтоналиев жана Масалиев көчөлөрүнүн кесилишинде ачык аянтта куураган чөптөн чыккан өрт саат 16:13 толук өчүрүлгөн. Булак элдик медиа. Москва районуна караштуу Петровка айылындагы номер 8 мекеменин башкы тосмосунан баңгизатын өткөрүүгө аракет кылган адам кармалды. Бул тууралуу жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынан билдиришти. Ага ылайык колониянын ыкчам кызматкерлери тарабынан 1973 жылы туулган жаран кармалганы маалымдалат. Кармоо учурунда анын жанынан курамындагы боз жашыл түстөгү 2 желим бөтөлкөгө салынган кара куурай табылган. Алардын болжолдуу салмагы 650 граммды түзгөн. Кармалган адам жана далил буюмдар тергөө жана башка иш аракеттерди жүргүзүү үчүн Чылбысынын Москва районунун ички иштер башкармалыгына өткөрүлүп берилген. Бүгүн 1-июлда Ош облусуна караштуу Карасуу шаарынын мэрин шайлоо өттү. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын басма сөз кызматынан билдиришти. Анда Карасуу шаарынын мэри болуп Адыл Лолобаев шайланганы айтылат. Карасуу шаарынын мэринин кызмат ордуна бир талапкер Карасуу райондук кеңешиндеги КСДП фракциясынын өкүлү Лолобаев Адыл Манасович катталган. Мэрди шайлоого шаардык кеңештин 31 депутаты катышмак, арасынан бирөө катышкан жок. Жыйынтыгында Лолобаев 30 добуш алып, ал Карасуу шаарынын шайланган мэри деп табылды. Шайлоонун алдында добуш берүү үчүн орун жайлар, ошондой эле бардык үстүнкү беттери толук түрдө дезинфекцияланган деп айтылат маалыматта. Маалым болгондой, Карасуу шаарынын мурдагы мэри Кутугали Козубаев берген арызынын негизинде 2020 жылдын 4 мартында ээлеген кызматынан бошотулган. Жогорку кеңештин иш башкармалыгынын бөлүм башчысы жеке ишкер Базарбай Мусабеков 300 орундуу чайканасын COVID-19 пандемиясынын алдын алуу максатында оорукана катары колдонууга берүүгө даяр. Мындай билдирүүнү ал өзүнүн Facebook-тагы баракчасына жазды. Урматтуу тургундар, өлкөнү каптаган пандемияга каршы күрөшүү максатында мамлекетибизде имарат жетишпей жаткан болсо, 300 орундуу карагат чайканасын берүүгө даярмын деп жазган өз билдирүүсүндө. Белгилей кетсек, акыркы 10 күн аралыгында Бишкек шаарында коронавирус жуктургандардын саны кескин көбөйүп, ооруканаларда орун жоктугу айтылууда. Ошол эле учурда өкмөт дарылануу үчүн орундуктар жетиштүү экендигине ишендирип келет. Коронавирус алгач Кытайда катталган учурда тез арада ооруканалар салынган.
Бул ыкманы башка мамлекеттерде кайталашты. Мындан тышкары оорукана жетишсиз болгон учурда музейлер, спорт комплекстери, обсервация, бетапкана катары пайдаланылган көрүнүштөр башка өлкөлөрдө кездешүүдө. Кече 30 июнда мурдагы депутат Канбек Осмоналиев урматтуу ресторан ээлери 3 айга рестораныңыздарды COVID-19га госпиталга айлантпайсыңарбы, сооп болот деп чакырык жасаган. Аламүдүн базарындагы уна токтотуучу жайда унанын ичинде кароосуз калган кичинекей балага жардам көрсөтүлдү. Бул тууралуу күйөөлөр билдиришти. Алардын айтымында бала жарым саат бою ыйлаган. Автоунада уктап жаткан бала ойгонуп кетип, катуу ыйлап жатыптыр. Унанын жанынан өтүп бараткан уна токтотуучу кызматкер менен дагы бир аял көрүп калып, эшикти ачкан. Дагы жакшы эшик бек эмес экен. Баланы колго алып сороцок да болбой койду. Ата-энеси көпкө чейин келген жок, жарым сааттан кийин гана келишти деди алар. Машина открытая. Сен киви? Мен не істейм? Машинаң ашып, шын чатып кетті.